Алмазбек Абытов президенттик администрациянын жана министрлер кабинетинин парламенттеги өкүлү болуп тайындалды. Бүгүнкү жыйында вице-спикер Аида Касымайлиева аны жаңы кызматка бекитилиши менен куттуктады. Абытов буга чейин министрлер кабинетинин ЖКдагы өкүлү кызматын аркалап келген. Эми ал президенттин жана президенттик администрациянын дагы өкүлү катары иштейт. Ал эми президенттин парламенттеги өкүлү Анарбек Калматовдун кызматтан алынганы белгилүү болду. Жеке маалымат булактардын билдирүүсү боюнча Калматов президенттик администрациянын ырайым кылуу боюнча комиссиянын жооптуу катчысы болуп тайындалат. Мурдагы катчы Талайбек Апенов коррупция беренеси менен кармалып жумуштан алынган. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министринин орун басары Илич Марсбек уулу жана министрдин мурдагы орун басары Амангелди Исаев кармалды. Атайын кызмат атамекендик айыл чарба азыктарын Евразия экономикалык биримдиги өлкөлөрүнө ташуудагы коррупциялык схеманы жоюу боюнча иштерди улантууда. Анын натыйжасында айыл чарба азыктарын сыртка экспорттоодо бир нече жыл бою тоскоолдуктарды жараткан. Бири-бири менен сүйлөшүп алган кызмат адамдарынын жана жеке компаниялардын уюшкан тобу аныкталган. Тергөөнүн жүрүшүндө бул мыйзамсыз фактыларга айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министринин азыркы жана мурдагы орун басарынын тиешеси бар экени далилденген. 26 октябрда атылган адамдар кармалып УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. УКМК айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн коррупциялык схема түзүүгө катышкан бардык адамдарды аныктоо жана жоопкерчиликке тартуу боюнча максаттуу ишин улантууда. БШК берген маалымат боюнча бүгүнкү күнгө карата бир мандаттуу округтан 327 талапкердин партиялык тизме менен 8 саясий партиянын документи каттоодон өткөн. Эртең документтерди текшерүүнүн акыркы күнү болуп, паламанга аттангандардын так тизмеси бекитилет. Мыйзамга ылайык каттоодон өткөн бардык талапкерлер 29 октябрдан 27 ноябрга чейин үгүт иштерин баштаса болот. Кененирээк кийинки материалда. 29 октябрдан тарта жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого карата үгүт иштери башталат. Мыйзамга ылайык бардык талапкерлер каттоо мөөнөтү аяктаган күндөн тартып 27 ноябрга чейин үгүт иштерин жүргүзсө болот. 29-дан баштап үгүт иштери башталат. Үгүт иштери башталганда жаңы кирген мыйзамга кирген өзгөрүүлөр бар. Үгүт жүргүзүү учурунда баягындай эле стадиондордо, аянттарда концерт дүңгүрөтүп концерт коюп, тарыхый эстеликтерге, багдарактарга, тоонун борлоруна үгүт материалдарын жайгаштырууга тыюу салынган. БШК талапкерлердин документин текшерүүнү 10 күн аралыгында жүргүзүп, эртең акыркы күн жалпы жыйынтык чыгарылат. Бүгүнкү күнгө карата бир мандаттуу округтан 327 талапкер партиялык тизме менен 8 саясий партиянын документи каттоодон өткөндүгү айтылды. Азы болгону дагы бир 40-50 бир мандаттуу округтан кандидаттар калды да. Алардын каттоосун биз отурумда карайбыз. Же каттайбыз, же каттоодон баш тартабыз. Эгерде бир талаптарга, мыйзамдын талабына ылайык келбесе, же болбосо тапшырган документтери толук болбосо. Бул жолкусун шайлоого карата үгүт иштерин жүргүзүүдө жаңы эрежелер киргизилген. Мурун агитаторлордун саны чектөөсүз болсо, быйыл алардын санына чектөө коюлган. Мындан тышкары эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу иш-чараларды уюштурууда санитардык эрежелерди сактоо зарылдыгы айтылат. Мурда үгүтчүлөрдүн, агитаторлордун чеги жок болчу. Азыр мыйзамда, жаңы мыйзамда талапкерлер, бир мандаттуу шайлоо округтар боюнча талапкерлер 500ге чейин үгүтчү менен агитатор менен келишим түзүп иштетсе болот. Ал эми саясий партиялар 10 000 агитатор менен келишим түзүп иштеш керек. Ошондой эле үгүт иштерин жүргүзүүдө жанагы диний мекемелерден, мечиттерден жана намазканалар ошого окшогон жайлардан 100 метр аралыкта жүргүзүлүш керек. БШК берген маалымат боюнча бүгүнкү күнгө карата добуш берүүчү 3 694 848 жарандын тизмеси каттоодон өткөн. Алдыдагы шайлоодо көпчүлүк жарандар активдүү катышып, татыктуу талапкерге добуш беришерин айтышууда. Барыш керек өзүнүн келечеги үчүн, өзүнүн балдардын келечек муунун келечеги үчүн шайлоого барышыбыз керек. Биздин ынтымагыбыз болбой атат. Эгерде бардыгыбыз жапыр туруп өзүбүзгө тандоону туура кылсак, биз эч качан жаңылбайт болушубуз керек. Өсүшүбүзгө да туура болот болуш керек. Шайлоо укугу бул ар бир адамга милдет да, ошондуктан шайлоого барыш керек.
Анткени себеби бул биз ошо келечегибизде кандай кишилер парламентте болот, ошону тандашыбыз керек. Ар бир жаран барыш керек. Ар бир жаран барып ошо татыктуу адамдарыбызды шайлабасак да. Эми ошо элдин келечегин ойлогон депутатты шайлашыбыз керек да. Туурабы? Ошондой мен ойлойм да. Ооба, шайлоого катышыш керек. Ар бир жаран. Эске салсак, Кыргызстанда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрында аралаш системасы менен өткөрүлөт. Анда 54 депутат партиялык система боюнча, 36 депутат бир мандаттуу шайлоо округтарында мажоритардык система менен шайланып келет. Гүлдана Момунова, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Шайлоого аралашкан үчүн Баткен облусундагы Илүүлек районунун акими Алмазбек Рахманкулов жумуштан четтетилди. Бул туурасында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров парламентте билдирди. Ал президенттин добуш сатып алгандар да сатылгандар дагы жазасын алат деген принципиалдуу позициясы бар экендигин белгиледи. Бүгүн Илүүлектин акими шайлоо бүткөнгө чейин жумуштан четтетилди. Исфана мэрине катуу сөгүш жарыяланды. Мындан ары кайсы бир аким же министр талапкерге же партияга үндөй турган болсо, ишенимди жоготту деген берене менен экинчи ирет жумушка алынбай тургандай кылып кызматтан алабыз, деди Жапаров. Ошондой эле ал кырдаалды президент Садыр Жапаров өзү көзөмөлдөп жатканын, эгер укук коргоо органдары жакшы иштеп, мыйзам бузгандарды кармап келсе, сый акы берилерин кошумчалады. Жогорку кеңештин депутаты Таабалды Тиллаев Кыргызстанды өнүктүрүү саясаты тууралуу сурады. Учурда парламентте 2022 жылга карата республикалык бюджеттин долбоору каралып жатат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өлкөнү өнүктүрүү саясаты так аныкталып бүткөнүн белгиледи. Кыргызстандын ченеми боюнча 200 000 бай үй бүлө бар, 1 миллионго жакын орто катмар, 200 000 үй бүлө кетей жашайт. Мындан кийин өкмөт колунда жоктогуларга түз жардам берет. 200 000ге жакын жакыр үй бүлөнү, 200 000дей майып жана жетим жесирлерди багып алабыз. Ошондо өкмөт 1 миллион элди багууну мойнуна алат. Калган орто катмар бирдиктүү салык байлар өзүнчө тариф менен кымбатыраак төлөйт. Машиналарынын, үйлөрүнүн салыгын көбөйтөбүз. 1,2 миллион салык төлөөчү үй бүлөнүн эсебинен 200 000 үй бүлөнү тең багып алабыз, деди Жапаров. Чүй облусундагы Бишкек Нарын Торугар Туна жолунун 65-чакырымында болгон жол кырсыгынан 2 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, Mercedes-Benz 180 үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу рулду башкара албай калып, жолдон чыгып бакты сүзгөн. Кырсыктын кесебетинен бир аял жана бир эркек каза болуп, дагы бир киши жабыркаган. Куткаруучулар набыт болгондордун сөөгүн милицияга өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркаган жаран менчик унаа менен Токмок шаардык ооруканасына жеткирилген. Өткөн суткада Кыргызстанда 124 кишиден коронавирус аныкталып, 3 бейтап каза болду. Ал эми 106 адам оорудан айыгып чыккан. Бир суткада эмделбегендер арасында 3 бейтап көз жумду деп жазылган республикалык штабтын маалыматында. Соңку суткадагы сандарды кошкондо пандемия башталгандан тарта өлкөдө жалпысынан 2661 бейтап өмүрү менен кош айтышты. Бишкектеги Империя Пицца кафесинин тамагына уулангандардын саны жабыркагандар убагында медициналык жардамга кайрылбагандыктан өсүп жатат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. 27 октябрга карата тамакка уулангандардын саны 253кө жеткени айтылган. Эпидемиологиялык иликтөө жүргүзүү үчүн Империя Пицца кафесинин бардык филиалдары 2 күн мурда эле жабылган болчу. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматы боюнча жабыркагандардын көбү анамнез чогултуп жатканда 23-24 октябрь күндөрү ошол кафеден тамак жеген айтышкан. Дал ушул күнү уулануу учуру катталган, бирок бул адамдар үйдөн эле дарыланып, абалы оорлошкондо гана ооруканага кайрылышкан, деди министрликтин өкүлдөрү. Кара Дарыя айылында селден жабыркагандар контейнерде жашап жатышат. Суук түшкөн сайын жашоочулар санага түшкөн. Анткени контейнер темирден болгондуктан тез эле муздап калгандыгын айтышууда. Ал арада айылда сел кырсыгынын кайра кайталанбоосу үчүн камылгалар көрүлүүдө. Кокту колоттон келген суунун нугун буруу үчүн дамба салынууда. Аймактагы абал менен кабарчыбыз таанышып кайтты. Кара Дарыялык туугандар мына катуу жамгырдан сел
Ушул жылдын 20-июлунда катуу жаап өткөн жамгырдын кесепетинен Карадария айыл аймагындагы Достук, Жаңгырташ айылдарына кооптуу колоттордон түшкөн сел үйлөрдүн королорун, ошондой эле Сузак Карадария жолун каптаган. Селден коргоочу тосмолордон суу ашып дамба жарылган. Мен анар бар эле, анарды кайнам кармап калды. Биз бардым эле кошунам темирин кармап калды да, алып барып. Эми ошо пут кайтпайт, оорутат, ишигим кетпей атат да. Карадария айылынын тургуну Гүлшайыр Нарынбаеванын үйү селдин кесепетинен жараксыз абалга кептелген. Учурда жолдошу 4 уулу менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан берилген контейнерде 1 айдан бери жашап жатышат. Бул үй бүлө суук түшкөн сайын санага түшүп жаткандыгын билдирүүдө. Үй жагы чечиле элек, чек берилет, чек алыс болуп атат. Балдар окуйт мектепке, ошо жагы кыйналат. Үй салып берсе болот эле бизге. Мен азыр төрөсөм дагы кыйналам да, сууктачы. Багам түнү муздап калды, түшүп калды. Муну жакканы менен, аны жакканы менен биз көзүм жетпейт. Ояк күйүп кетсе, жооп бериш керек да бакачы. МЧСке бак. Ошо бизге үй салып берсе жакшы болот эле, ысыраак. 5 бала менен кыйналам да. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 6 контейнер берилип, учурда мында 8 үй бүлө жашап жатат. Ал эми үйлөр жараксыз абалга кептелген тургундарга айыл өкмөт тарабынан коопсуз жайдан жер берүү иштери жүрүп жаткандыгы айтылууда. Жер чечи боюнча турак жай ээлерине турак жай курганга жер трансформациясынын баштапкы документтери даярдалып, азыр райондо каралып атат. Буюрса ошол маселе чечилип Кыргыз өкмөтүнө барып келсе, коопсуз жерге адыр участкасына турак жай курганга биз чек маселесин чечип беребиз, трансформациясын. Азыр ошол жалпы селден жабыркагандар, андан башка турак жайга муктаж үй бүлөлөрдөн арыз түшкөн, 700дөн ашык арыз түшкөн. Бүгүнкү күндө биз уже 35 гектар жерди трансформацияга сурап атабыз. Эми мурка караганда 3 эсе чоң болот да, мындачы. Эффективный еще. 28 болсо азыр. Ошол кезде катуу селге дамбанын жарылышы себеп болгонун адистер билдирди. Учурда дамбаны бекемдөө иштери жүргүзүлүп жатат. Жүргүзүлүп жаткан жумуштар боюнча бүгүн 27 октябрда өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары келип таанышты. Дамбаны калыбына келтирүү жумуштары аткарылып атат. Буюрса бул бүтүрүп калса, ушу айылды полностью коргогону мүмкүнчүлүк болот да. Андан сырткары эми бул айтуусуз график боюнча эле жумуш аткарылып атат. Буюрса декабрдын башында бул дамба тапшырылат. Мурункусунан 3 эсе көбүрөөк болот дамбанын көлөмү. Бул жердеги иш аткарылган дагы бул үстү 2 метр көтөрүлөт дамбанын өзү. Карадария айылында 20-июл күнү жалпы 446 турак үйдү сел каптаган. Анын ичинен 183 турак үйдүн ичине 263 турак жайдын кородогу курулуштарына сел суу кирди. 44 турак үй авариялык абалга кептелген. Жаңгырташ айылындагы 6 жаштагы кызды сел агызып каза болгон. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Регион. Жалбат шаарындагы чачыранды соода кылгандарды иретке келтирүү маселеси сессияда каралды. Туруктуу комиссия бул маселени протоколдук токтомдо карап аткаруу бийлигине жөнгө салуу үчүн 1 айлык мөөнөт берген, бирок ал аткарылган эмес. Эми кайрадан сессияда көтөрүлүп аткарууга дагы 1 айлык мөөнөт берилди. Базардын айланасы санитардык жана коопсуздук нормаларына төп келбейт. Кененирээк кабарчыбыз токтолот. Жалал Абад шаардык кеңештин кезектеги сессиясы орун алып, күн тартибине 5 маселе чыгарылган. Алардын арасында каладагы базарды иретке келтирүү маселеси каралды. Буга чейин туруктуу комиссия аталган коомдук жайларды текшерген. Рейдтин жыйынтыгы менен протокол түзүлгөн. Анын негизинде сессияда Нагима Айтматова, Чехов жана Жусуп Бакиев көчөлөрүндөгү чачкынды соода жайларынын абалы талкууланды. Аткаруу бийлигине протоколдук тапшырма берилип, 1 айлык мөөнөт бекитилди. Комиссия жеринде чыгып, шаардагы бардык базарлардын абалы менен таанышып, ал жерде кандай ишмердүүлүгүн жүргүзүп аткан боюнча комиссия өзүнүн жеринде карадык. Андан сырткары өрт коопсуздугу боюнча, анан чачкынды соода боруу боюнча. Өзүңүздөр билесиздер, Борбордук базардын айланасындагы чачкынды соодалар аябай көбөйүп кеткен. Ошолорду иретке келтирүү боюнча биз
өзүбүздүн азыркы протоколдук токтомдо караганбыз, мөөнөтүн бергенбиз. Ал нерсе аткарылбаган. Туруктуу комиссиянын курамына санепит көзөмөл, өрт өчүрүү кызматы да кошулган. Натыйжада базардагы санитардык жана коопсуздук эрежелери сакталбагандыгы аныкталган. 6 метр болуш керек да негизи өрт өчүш автоунаа жүрчү жолдор базарлардын ичиндеги. Ошол көбүнчө сакталган эмес. Ал жерде убактылуу сода текчелер менен тосуп алышкан, ошондо бурумдардагы автоунаалар бурula албай ошо кыйнала турган жагдайлар жарылат. Ошондой эле эң негизи көйгөй болуп бизде базарды электр зымдары себеби булар түшкелде тартылган. Базардын айланасындагы чачыранды соода жайлары жергиликтүү тургундарга дагы ыңгайсыздык жаратат. Ошондой эле жолду бөгөп жүргүнчүлөрдүн тыгынып пайда болууда дешет. Булардын баарын алыш керек, баары тоскоор кылат да, чында. Баардыгы мына мэриянын алдында, мэрия иштеп атат, иштебей атат, ала билет. Жолдун жээгиндеги соода жайларды алып тартипке салган жакшы болот. Мына элдердин өтүүсүнө дагы тоскоолдук кылып атат да. Эми элдер жүргөнгө сал ыңгайсыз болуп атат да бул жерде. Санитардык абалы дагы начар болуп атат. Ал эми чачыранды соода жайларында иштеген сатуучулар күнүмдүк төлөмдөрдү төлөп жатышканын айтышат. Базарда орун жоктугунан жол жээгине чыгууга мажбур экенин жүйө келтиришет. Эми азыр баарына барсаңыз баары эле айтып атат да. Ошо кайыкты иштеги же базардын ичинде места жок. Места жок, баары эле буякта нан таап жейт да азыр. Башка жерде месталар жок болгону айласы жоктон чыгат да. Кыла турган күнүң деле тирлиги ушу. Кол берсе отурабыз, столду коебуз. Кет десе кетебиз. Кетпе десе кайра чырайлуу болуп отуруп алабыз. Кечки базар ушу соода кылып, анан 5 сага бериң дейт, 40 сом бериң дейт, аны беребиз. Анан дагы алып неме келет, доктурканасы келет, 20 сомдон беребиз. Айына 600 сом ушу. Базардын айланасын иретке келтирүү маселеси дайыма көтөрүлүп келет. Деген менен жергиликтүү бийлик тарабынан алгылыктуу жыйынтык жок. Иретке келтирүү иштери жүрүп жатканы менен мындагы соода кылган жарандар төлөдүк деген салгы кимдин чөнтөгүнө түшүп жатат, ал өзүнчө маселе. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, регион. Бүгүн 27 октябрда Кыргызстандын Баткен жана Тажикстандын Согди облустарынын жетекчилери баштаган делегация жолугушту. Тараптар Баткен районунун Орто Боз айылы менен Тажикстандын Хожалу айылына чектеш 4 көчө участкасында катталган соңку окуяларды талкуулап, келишпестиктерди алдын алуу боюнча сөз кылышты. Жолугушууга президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев, Баткен районунун акими, күч органдарынын жетекчилеринен турган топту баштап барды. Ал эми Тажикстан тарапты Согди облусунун аткаруу бийлигинин төрагасы Раджаббой Ахматсоо да жетектеп келди. Жыйындын алкагында эки облустун башчылары эки тараптын күч структураларынын жетекчилерине өз ара сүйлөшүү, макулдашууну тапшырышты. Анын жыйынтыгында төмөнкү чечимдер кабыл алынды. Чек аралаш аймактарда шарттуу чек ара сызыгына жакын курулуш иштерин жүргүзбөө. Мал жандык чек арадан өтүп кетсе, эки тараптын кармабай өз жерине кайтаруу. Аткезчиликке бөгөт коюу боюнча эки өлкөнүн көч түзүмдөрү бирдикте иш-чараларды жүргүзүү. Жоопкерчилик эки облустун чек ара кызматтарында. Суу маселеси боюнча Баткен жана Исфара райондорунун акимдери чек аралаш аймактарды жөө кыдырып, кайсы жерде көйгөйлүү маселелер бар, жеринде чечиши зарыл. ДЦП менен оруп жаткан Али Нурга чогулган акчаларды балдардын күлкүсү кайрымдуулук фонду өзүнүн пайдасына иштетип жүргөн. Бул тууралуу баланын тайенеси Ракия Жолонова билдирди. Мындан улам ал укук коргоо органдарына Айпери аттуу жарандын үстүнөн арыз жазып, фонддун ишин токтотууну суранууда. Кененирээк кабарчыбыз Асель Сыдыкова сөз кылат. Балдардын күлкүсү аттуу кайрымдуулук фонд Али Нурдун өмүрүн сактап калуу үчүн чогулган акчаларды өзүнүн пайдасына иштетип жүргөн. Мындай пикирди 6 айынан бери ДЦП менен күрөшүп келе жаткан баланын тайенеси Ракия Жолонова билдирди. Ал бул тууралуу балыкчы Талас шаарынан кайрымдуулук жасаган инсандар байланышка чыкканда билип калганын айтат. Эже эмне болду, канча акча түшүп атат, мынча болуп атат, биз мынчадан берип атат, элдер мынчадан салып атышат деп звонок келип атат, бирок мага ал акча келген жок да. Мына 24 августта алып кеткен мен баланын сүрөтүн. Ошо боюнча мага 6000 гана пул келди. Башка эч кандай пул келген жок. Ортодо жалганчы болуп да мен ушу баламын ден соолугу үчүн, ушу балам Турцияга барып эми операция кылдырыш үчүн гана эме кылган болчумун. Ал кыз ортодо ушундай акчаларды жеп жүрөт, алдап.
Балдардын күлкүсү кайрымдуулук фонду Айпери аттуу жаран негиздеген. Анын колунда ыктыярдуу жаштар коомдук жайларда Али Нурга жардам берүү үчүн иштешкен. Алардын бири Бакыт Нурлан уулу талас чергесинен байланышка чыгып, Айпери фонддун акчаларын өзүнө ыйгарып жүргөнүн ачыктаган соң, анын адамдар тарабынан сабалганын айтууда. Биринчи больнойдун алып иштеткени дагы анын акчасына толук жөнөткөн эмес. Аны да ошо Али Нурду кымай кылып, ыйлатып, алардын ата-энесин да ошондой кылып сызат эме кылгам. Анан кийин мен бул ай иштеп жүргөндө, бул ошо больнойдун акчасы менен мен балдарга акча берип сабатып, мени орто жолдон сабатып, эме коркутуп, эме кылышкан. Ал жерде мен бирок ошол момент балдарга сабатып эме кылганда мен больницада 3 күн жатып, 3 күндөн кийин мен больницадан чыгып кеткем. Анткени менен Айпери Сабыр кызы жогорудагы маалыматтарды төгүндөп жатат. Фонддун иши жүрүшпөй, акча которулбай калганын айтууда. Сен менин балам атынан 2 этаж үй башталдың деп. Эми жомокторго мындай айткандачы. Эч кандай жүзүмдөн акча жок, мен анын баласынын эмесинен акча жеп, мен деле жин эмесмин. Азыр жегени менен эртең мен анын акыретте мен ага жооп беришим дагы бар. Анын өзүнүн баласынын акыбалын көрүп кетип, анан мен жин эмесмин анын үстүнөн акча жегендей. Ош шаардык ички иштер башкармалыгына Айпери Сабыр кызынын үстүнөн 12 октябрда Али Нурдун тайенеси Ракыя Жолонова арыз жазган. Учурда ар тараптуу тергөө иштери уланууда. Бул боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгына Кыргыз Республикасынын жоруктар кодексинде көрсөтүлгөн 92 берене менен катталып, иликтөө амалдары жүргүзүлүп, ошол балдардын күлкүсү аталышындагы кайрымдуулук фонддун негиздөөчүсү С кызы А тергөөгө камсыз болгон. Кайрымдуулук фонддон ошол ооруп жаткан баланын сүрөттөрү, андан сырткары үн күчөтүп берүүчү жабдыктар далил буюм катары алынып, бүгүнкү тергөө далил буюм катары алынган. Иликтөө амалдары жүрүп жатат. Бул боюнча да кошумча маалыматты Ош шаардык иштер башкармалыгы тергөө кызматы берет. 5 жаштагы Наристе Али Нурдун учурдагы абалы оор. Анын дарылоо иштерин үзгүлтүүгө учуратпоо керек. Үй бүлөсү уялам деп топтогон акчаларын баласына жумшап, өздөрү ижарада күн кечирип келишет. Андыктан колунда бар инсандарды кайрымдуулук кылууга чакырабыз. Кылыбыз менен Түркияга барып операция кылдырып келдик. Анда деле 36 аппарат жол кира, докторлордун жол кирасы барып келиши, ушуларга да полный акчалар кетти. Аны өзүмдүн акчам бар үчүн билинген эмес да. Анан күн сайын эле бала оорулашып эме болот, анан дагы операция кылабыз дешет. Бирок барганы акча болбой атат. Азыркы учурда ушу телефондо сүйлөштүк Түркиядагылар менен. Бала түжөл экен, алып келгиле деди. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары. Германиянын канцлери Ангела Меркель кызматын тапшырды. Бул тууралуу немис басылмаларына таянып РИА Новости маалымат агенттиги жазды. Кызмат тапшыруу салтанаты кечээ 26 октябрда президенттин резиденциясы Бельвью сарайында өтүп, Германиянын мамлекет башчысы Франк-Вальтер Штайнмайер Ангела Меркельге вице-канцлер Олаф Шольцко, канцлердин администрация жетекчиси Хельге Браунга кызматтан кетүү күбөлүгүн берди. Айта кетсек, ушул жылдын 26 сентябрында Германия Бундестагында депутаттарды шайлоо өткөн. Анда алдыңкы орунду ээлеген 3 партия — социал-демократтар, жашылдар, эркин демократтар көпчүлүк коалицияны курап, төрайымдык кызматка социал-демократтар партиясынан 53 жаштагы Бербел Бас шайланган. Германия баш мыйзамына ылайык Бундестагдын төрагасы шайланган күндөн тарта канцлер администрациясы менен ошондой эле өкмөт мүчөлөрү кызматын өткөрүүгө тийиш. Жаңы өкмөттүн курамы 6 декабрдан 12 декабрга чейин тандалып бекитилиши керек. Айта кетсек, 67 жаштагы Ангела Меркель Германиянын канцлери кызматына алгач 2005 жылы келген. Бүгүн Бишкек шаарындагы опера жана балет театрында кыргыз эл жазуучусу Төлөгөн Касымбековдун 90 жылдыгы белгиленди. Иш-чарага бийлик өкүлдөрүнөн тартып калымгердин жакындары, шакирттери жана окурмандары катышты. Өзү өлсө да аты өчпөгөн Төлөгөн Касымбеков сыяктуу залкар инсандарга түбөлүктүү алкыш айтып, бүгүнкү күндө эскерүүчү эстеликтерди тургузуу демилгеси көтөрүлүп жатат. Кененирээк кийинки материалда.
Кыргыз эл жазуучусу, кыргыз эл баатыры Төлөгөн Касымбеков тирүү болсо быйыл 90 жашка чыкмак. Атактуу жазуучунун туулган күнүнүн урматына Бишкек шаарында эскерүү кечеси өткөрүлдү. Кайра сыймагылышка атака коюлду. Андан кийин карама-каршы ойлор айтыла баштады. Ал адабиятчылар карабан эмес, биздин партиялык кызматкерлер. Төлөгөн Касымбеков Аксы районунун Ак Жол кыштагында 1931-жылы 15-январда туулган. Орто билимге ээ болгон соң 2 жыл баштапкы мектептерде мугалим, Кичи Ак Жол айылдык кеңешинде жооптуу катчы болуп иштеген. Андан соң Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин аяктап, Ала Тоо журналында бөлүм башчы болуп көп жылдар бою эмгектенген. Мындай заркарлар агайлардан кыргыз тарыхы, кыргыз эли курч эмес, уучу бош эмес. Көптөгөн эмгектерди жазышат. Алардын арасынан бир гана эмгектери ушинтип ак кишилердин бул дүйнөдөгү ордун аныктап коюп, орду толгус, орду бошогус инсан жоготуп болду деп айтышат. Төкөмдүн орду кыргыздын ар бир үйүндө, ар бир мекемесинде, ар бир мамлекеттик маданий жайында бар. Жазуучунун чыгармалары кыргыз адабиятында өзгөчө салмактуу орунга ээ болгон. Анын Сынган кылыч тарыхый романы Советтер Союзунун бардык элинин тилдерине которулуп, өз окурмандарын бүгүнкү күнгө дейре жоготкон эмес. Бул өтө мазмундуу жашаган инсан. Мына ушундай идеологиялык иш-чаралар, ушундай чыгармалардын негизинде, ушундай залкалдардын негизинде эл журтка үлгү болуп, мисал болуп даңазалап турсак жакшы болот эле. Биз мындан аркы мамлекеттик ишибизде дагы ушундай тарыхта өзгөчө дүбүрт менен келген чыгармаларга орчундуу мамиле жасайбыз. Олуттуу көңүл бурабыз, даңазалап турабыз. Мен бүгүн ушуну айтмакчымын. Бул жашоодон өзүлсү да аты өчпөгөн Төлөгөн Касымбеков сыяктуу залкар инсандарга түбөлүктүү алкыш айтып, эскерүүчү эстеликтерди тургузуу демилгеси көтөрүлүп жатат. Биринчи бул 90 жылды белгилөө максатында бир канча иш-чаралар өткөрүлдү, китепканаларда илимий конференциялар жана ТВ берүүлөр уюштурулду. Азыр эми Сынган кылыч келкел чыгармаларынын аудио версиясы дагы, электрондук версиясы дагы чыкты. Бүгүнкү күндө окурман кайсы форматта болбосо дагы окурганга даяр болуп атат. Анан азыр үй бүлөсү менен эстелигин Бишкек шаарында орнотуу боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Архитектуралык чечими чыккан, жери дагы аныкталган. Азыр эми Бишкек шаарынын мэриясынын тарабынан акыркы документтер калды. Эгер чыга турган болсо, аны эстелигин коюуга даяр болобуз. Төлөгөн Касымбековго 1986 жылы кыргыз эл жазуучусу, 2006 жылы мамлекеттик токтогул сыйлыгынын лауреаты, ошол эле жылы кыргыз эл баатыры наамы ыйгарылган. Жазуучу 2011 жылы 80 жашында инсульт алып көз жумган. Гүлдана Момунова, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Бишкек шаары. 10-12 ноябрда россиялык компаниялардын бизнес миссиясы Бишкекте болот. Бул тууралуу Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду билдирди. Анын максаты Кыргызстандагы россиялык өндүрүшчүлөрдүн продукцияларын жайылтуу үчүн көмөктөшүү жана эки өлкөнүн бизнес коомчулугунун кызматташуусун кеңейтүү. Эл аралык көп багыттуу миссия 10-12 ноябрга белгиленген деп айтылат маалыматта. Иш-чара энергетика, айыл чарба, машина куруу, тышкы экономика ресурстарды үнөмдөө жана санариптик технология жаатында иштеген россиялык жана кыргызстандык компаниялардын байланыш түзүүсүнө аянтча болуп бермекчи. Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду компаниялар бизнес өнөктөштөргө ээ болуп, иштиктүү байланыштарын кеңейте аларына ишенет. Футбол боюнча Кыргызстандын олимпиадалык курама командасынын сабына Беларустун Неман клубунда ойногон Алимардон Шукуров келип кошулду. Бул тууралуу өлкөнүн футболдук союзу Instagram баракчасына жазды. Курама команда бүгүн Азия кубогу 2022 турнирине тандоонун алкагында Оман менен беттешет. Олимпиадалык команда толукталып, кечээ Кавурфаккан шаарында алдыдагы оюнга даярдык көрүп, Шукуров машыгууга катышкан. Кыргызстан Оман командаларынын беттеши Бишкек убактысы боюнча 18:50 башталат. Эскерте кетсек, Кыргызстан тандоо этабында Е тайпасына бириккен Араб Эмирлиги, Оман жана Индия командалары менен таймашат.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, күндөмий маалыматтык программабызды социалдык тармактардан күзөтүп барыңыздар. Ал үчүн Регион телеканалынын Facebook жана YouTube каналдарына катталып акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуздар. Ошондой эле Одноклассники социалдык баракчасынан да көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышты мына ушул жаңылыктар толуктады. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.